Министрлер кабинетине караштуу жашыл энергетика фонду мамлекеттик мекемеси Баткен облусунун Баткен районундагы Зардал айылына чакан ГЭС куруу долбооруна байланыштуу инвесторлорго конкурс өткөрөт. Бул тууралуу аталган ведомстводон кабарлашты. Маалыматка ылайык, конкурс 2024 жылдын 14 октябрында Эркиндик бульвары 56 дарегинде жайгашкан жашыл энергетика фондунун имаратында саат 15:00 өтмөкчү. Белгилей кетсек, президент Садыр Жапаровдун Баткен облусундагы Зардал айылына болгон иш сапарынын алкагында айылга жалпы кубаттуулугу 30 мегаватт болгон 6,31 гектар аянтты камтыган чакан ГЭС куруу боюнча тапшырмасы коюлган. ГЭСтин курулушу Зардалы айылынын тургундары үчүн туруктуу электр энергиясын камсыз кылууга чоң салым кошмокчу.